Алмамбетов Восток, 7-апрелдин баатыры, Москва районунун жарадарларынын координаторумун. Ырыскелди Момбеков, эй, Ырыскелди, эмне деп ылжырап атасың? Мына мен мына бутума снайпер менен ок деп, ден соолугуман айрылып, экинчи группада инвалидмин, 7 сантиметрге бутум кыскарган. Эмне болуп келжиреп атасың? Жанакы бизди аттырган, качып кеткен президенттин оң колу, сол колу менен отуруп, балтайып алып, арак ичип. Ырыскелди, эсиңди ач, көзүңдү ач. Карантин бүтөт, жолугабыз, сүйлөшөбүз, эч аябыз сүйлөшөбүз. Сенин бир тууганың же бир жериң жаракат алды беле, билесиңби? Балдарынан айрылган, күйөөлөрүнөн айрылган мекен шейиттегилердин жанына барып көрдүң беле? Зыркыраса, алардын астында жооп бере албай каласың. Ырыскелди, сендей мандатыңды өткөрүп эле, эртерээк эле карантин бүтсө, кетип каласың деп мен талап кылам. Мен сени менен жолугам, жестоко сүйлөшөм, эки балдак менен барып сүйлөшөм мен сени менен. Көзүңдү ачып жүр, жигит, мындай бузукулук кылба эч качан, эч качан. Апрель баатырлар сени соо койбойт. Мына мен күндө чалып атат, күндө звонок болуп атат, саат сайын болуп атат, аска талкуу болуп атат. Эсиңе келтиребиз.